Баса, эжекең турмушка чыккан турбайбы? Кандай жашап атат? Жашоосу кандай? Ооба, жакшы эле жашап атат. Жездем тың чыкты. Эжеме алтынды болгонун алып берип, машина сашинадан бери алып берип, үй алып берип, даже үйүнө үй кызматкерлерин жалдап, эжем түшкө чейин жыргап эле уктайт. Ошо үйгө да болгон нерсесин ташып келет. Жездем жакшы киши экен. Сенин да байкең үйлөнгөн турбайбы, э? Жашоосу кандай болуп атат, жакшыбы? Жакшы эле жашап атышабы? Э, байкуш байкем куурады. Жеңем түшкө чейин уктап жатат. Апам байкуш өзүнө чайды өзү куюп ичет. Алтынды алтындай алдырат, машинени машинедей алдырат. Эй, иши кылып, байкем туура эмес кыз тандап алыптыр да.